Астындагы ат биздин Момбековдон Орозали акабыздын по кличке Кара Чаян деген аты менен мынакей Абубакир балбан болду, туугандар. Машалла, Абубакир, кел. Сардан тага, Сардан тага, жогору чыксаңар буяка. Жогору таштап бересиз. Азаматым Абубакир, сонун кут болсун да. Абубакир. Кет, Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Момбеков айыл өкмөтү, Таштак айылынан жакшы аттын балдарынан анан эки кунан кошо сатууга чыгып атат. Бул кара 1,5 жаш, наркы экөө 2 жаш экен, туугандар, 2,5 жаш, бирок жазда кол тийбей, минилбей калган экен. Нар жактагы турган чоң ат сатылбайт. Ал азыр мындай айтканда, үч өспүрүм сатууга чыгып атат. Эгер кимдир бирөөгө жакса, ээсине чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Бойлор өлчөнгөн эмес, бирок ана улакка жүгүрөм деп шкаф атасы айтып турат деп өспүрүмдүнчү. Кашкабак калет экен, ана жалуу яман курч неме экен, корс экен. Менимче, өтө курч ат болсо керек бучу. Ой, жаныбар! Бул жерде Нокенде көпчүлүк эле тааныса керек, Кара Чаян деген ат болгон. Канжар акеден чыгып, Орозал аке, Орозал акеден дагы бирөөлөр алып, атасына айгыр коюп пайдаланып атат. Азыр өч алынасың. Азыр ал ошол аттын баласы. Атасы кичинерээк ат, бирок энеси, эне жагы өтө чоң. Ай, машалла! Мынакей, анан кийинки өспүрүмдөрдү дагы тартып көрсөтөлү, туугандар. Бул 2 жаштагы экен, жазында үйрөтүлбөй калган экен. Баалары үчөөнүкү тең 120 000 сомдон, кичине соодалашуу жолдору болот экен, караштырып берет экен. Согумга деле алып, багып пайдалансаңар боло берет экен буларды. Эми наркы эми ал өтө эле тектүү, баягы атасы катуу жарап турган. Мунунчу аны үйрөтүп ат кылыш керек. Кийинкиси анан ушу көчтү амачы, нак көч багытында экен да, бирок аталары жакшы ат экен. Бүргөндүдөн келген экен атасы. 200 000ге келип, улакка жакшы жараган экен. Айгыр коюп, ушулар түшүп, жазында минген кол тийбей, бош жүрүп калыптыр. Эми азыр деле үйрөтүп алса болот буларды. Ага кечи ошондой, туугандар, кимге жакса, чала бересиңер. Ака, маалымат толук эле айттымбы? Ушу бойлору 45тен болсо керек, элге жакын. Ушундай, туугандар. Анан муну, ушуну алып атылыш керек эмачы, бирок анча мынча бала эптей албайт муну азырчы. Ушул момент үйрөтүп бериш керек да экен муну, ушул момент алып үйрөтүп бериш керек да мунучу. Муну кунан болгондон кийин дагы өтө эле курстанып кетсе керек. Жалдуу, күчтүү ат, кайраттуу ат болот да жаныбарчы. Ушу тарбияны туура эле кылып эле, жаш балага мингизбей, чоң адам тарбия кылса, жаныбар кичине ачылып калган жерине барат да булар.